Санжар, кел, уулум, мен келдим сага атайын. Мага кел, мен Токмокто болом. Садагаң кетейин. Канча киши сен үчүн убара болуп жүрөт. Кел, келе кой. Каяктан издеримдичи, эмне кыларымды билбейм менчи. Келчи, балам, суранам сенден. Экрандагы баланы көргөн билгендер болсо 102 жана экрандагы номерлерге кайрылып коюшуңуздарды суранабыз. Сиздерден жардам болуп калсын. Видеого лайк басып, бул видеонун ссылкасын WhatsApp группаларга жайылтып коюуну унутпаңыздар. Ушул бала табылып калсын. Санжар, кел, уулум, мен келдим сага атайын. Мага кел, мен Токмокто болом. Садагаң кетейин. Канча киши сен үчүн убара болуп жүрөт. Кел, келе кой. Эч сарсанаа болбо, баары жакшы болот. Келе кой, Санжар. Мен сенден суранам. Бүгүн мына камактан чыгып атат. Жакын улам ушинтип ыйлап атышат. Байырларың карама каршылык экиге чыкпай, жайга айдап, жакшы аябай бузбай айдаганга каралат. Анан бул кечирим сурайт. Сонун жаңылык! Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек: ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү, 2. Телефон номерибиз: 8 925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы: сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук. Санжар, саат 4 болду. Мен сени каяктан издердим да билбей атам. Издебеген жерим калган жок, сураштырган адамым калган жок. Мен билбейм сени каяктан издеримдичи, эмне кыларымды билбейм менчи. Келчи, балам, суранам сенден. Эмнеге кетип калдың, балам? Мен баардык нерсени, я пойму тебя, балам. Самое главное — вернись домой живым, здоровым и невредимым. Что бы там ни случилось, что бы тебя не беспокоило, балам, бүт проблеманы чечебиз, балам. Мы с тобой вместе решим эту проблему. Вернись, пожалуйста, домой, я тебя умоляю, я тебя прошу. Сегодня уже шестой день, как я тебя ищу, балам. Уже алтынчы күн кетти, балам. Мен сени каякта жүрөсүң, каякта жатасың, эмне жеп атасың? Балам, келчи үйгө, суранам сенден, келчи үйгө, балам. Биз сени күтүп атабыз, балам, үйдө. Баарыбыз күтүп атабыз, издеп атабыз. Кел, балам, үйгө, мен сени күтөм. Келчи, балам, үйгө, суранам сенден, келчи. Главное, аман эсен болуп келчи, балам. Ассалам алейкум, урматтуу кыргыз элим! Сиздерге отчет берейин деп чыктык. Сиздерден чогулган акча 200 000 сом болду. Азыркы учурда бизге дагы да акча каражаты керектелүүдө. Уулум Мухаммадтын чет өлкөдө төртүнчү жолку операция жасатууга акча каражаты жетишсиз, 45 000 доллар каражаты керектелүүдө. Ушу кайдыгер карабастан, уулум Мухаммадтын операциясына жардам берип кетүүңүздөрдү суранарым. Бизден кайтпаса, Алладан кайтсын. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт экен. Сиздерден суранарым, ушу баламдын басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Балам азыркы учурда 4,5 жашта, баса албайт. Мектепке да өзү басып баруусун каалайм мен. Акча жагынан жардам бере албасаңыздар дагы, видеого лайк басып, таратып, жайылтып коюңуздар. Кайрымдуулук кылам деген инсандарга М Банк өзүмө тиешелүү, кымбат К деп чыгат. Бул жерде мошенничество жок. 3197. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, Тинькофф жок. 3097, Нурбек Т деп чыгат. Өзүмдүн иним Россия өлкөсүндө жумуш кылып жүрөт. Сиздерден суранарым, ушул бул жагына дагы колдоо көрсөтүп, жардам кылып кетиңиздерди өтүнөм. Аллах баарыңыздардан ыраазы болсун.